Улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматов өзүнүн чыгармаларында кыргыздын каада салтын, кулк мүнөзүн жалпы дүйнө элине таанытты. Быйыл 90 жылдык юбилейинде Орто Азия, Евразия мамлекеттеринин элдери кубанышып, 90 жылдык юбилейин белгилеп, жакшы жакшы чоң чоң иштер жасап атат. Мисалы, Турцияда Анталия, Стамбул шаарларында парктардын аттарын берди, бюсттарды орнотууда. Анкарада Чыңгыз Айтматов атында бир көчөнүн атын берип атышат. Өзбекстанда чоң форум болуп, Ташкентте бир чоң көчөнүн атын беришти. Астанада Чыңгыз Айтматовдун юбилейин белгилешип, борбордук шаардагы эң чоң көчөнүн атын беришти. Азербайжанда да эл аралык конференция өтүп, ал жерде дагы Баку шаарында бир жакшы көчөнүн атын беребиз деп атышат. А бизде, Кыргызстанда, эмне иш кылып атабыз, эмне иш бүтүп атат? Көзгө көрүнөрлүк эчтеке болгон жок. Мына жылдын аягында 3,5 ай калды. Форум, сөз, конференция эскерүү менен чектеле турган болуп калдык. Форум деген бул сөз, Ашыбек Мойдунович, айтылат да, 2 айдан кийин унутулуп калат. Ушул улуу жазуучубуздун урматына бир эске каларлык бир из калтырбайлыбы? Ушуга өкмөттүн дарамети жете бекен? Мына улуу жазуучубуз өзү айтып, кыялданып жүргөн экен: Ысык Көлдө, Боз Тери айылында бир жерге маданий борбор курсам экен, эл аралык, ушул жерге элдер келсе экен деп. Эмне үчүн өкмөт ошол жерге көңүл бурбайт? Мына үй бүлөсү жакшы билет, сурасаңыздар. Ысык Көлгө келген туристтердин баардыгы ошол жерге кирип кетишмек. Же болбосо мына борбордо эски прокуратуранын жери бар, ошону эмнеге бере албайбыз? Ошол жерге берсек, кооз архитектуралык мемориал курсак, бизге келген коноктор, туристтер келип, аянттан келсе, жөө басып барып көрүп кетишмек. Келген конокторду көргөзөлү десек, жакшынакай бир көргөзө турган архитектура курулуш жок. Мына орустар өзүлөрү Свердловск шаарын которуп алышты Екатеринбург деп. А биз, кыргыздар, ушул турган өзүбүздүн төрт районун которо албай, Чыңгыз Айтматовго атын бере албай жатабыз. Бир көчөнү бердик, ал да чолок көчө, аягынан чыкпайт. Урматтуу Ашыбек Мойдунович, ушуга көңүл буруп, элге уят болобуз, башка элге уят болобуз. Бир көзгө көрүнөрлүү иш жасап коелу. Мына убакыт аз калды, 3 ай деген бир паста өтөт. Ушуга көңүл буруп кеткениңизди суранат элем. Чоң рахмат.